Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы, туугандар. Бүгүн так, 23 август 2025 жыл. Мен сиздерге Западныйда жайгашкан Нурзаман курулуш компаниясы курган жаңы домдун ылдый тарабындагы эки кабаттуу торговый центрден сатыла турган бизнес помещение жөнүндө маалымат бермекчимин. Мына ушундай бизнестерди ачып, уже адамдар кадимкидей иштетип атышат. Өзүнүн клиенттери дагы уже бар, бош местолор калган эмес. Помещенияны алып, арендага берип койсоңуздар болот же болбосо өзүңүздөр деле иштете бересиздер. Так, Западныйды баарыңыздар билесиздер, мына чоң жолу. Бул жактан мына Ихластын дому деле көрүнүп турат. Мына, көрдүңүздөрбү? Так, мына Тери деген магазинди көрүп атасыздар. Ошонун эле өйдө тарабы, экинчи кабаты. Мына афишаларды деле илип коюптур уже, рекламаларын. Ошо Теринин эле өйдө тарабында экинчи кабат. Чыгып барыңыздар, маалымат берем. Под любой бизнес, туугандар. Туугандар, келүү жолун түштүргөнчө помещенияга да келип калдым. Мына лестница менен сиздер экинчи кабатка чыгасыздар. Чыксаңыздар, бул жакта соседний бир, эки помещение бар экен. Алар сатылбайт, алар кошунаңыздар. Так, чыгып эле сиздер оң жакта карасаңыздар, мына ушул помещение сатыкка чыгып аткан учуру, туугандар. Үч помещение экен. Ар помещениянын өзүнүн отдельно эшиктери бар. Азыр биз мына кошунасынын эшигинен кире берели эми. Так, киргенде бул жак кошунаңыздар, бул башка. Мына тумба турат го, тумбанын могул жагы болуп калат сатылуучу помещениячы. Так, аянты 155 квадрат метр, кеңири экен. Өзү негизи ээси ушу кухняга ылайыктап ремонтту эми баштаган экен. Алып, сиздер ушундай бир кухня, ашкана, кафе, ресторан кылып иштетсеңиздер болот. Кыскасы, фастфуд кылсаңыздар болот эми, карап көрөсүздөр. Кааласаңыздар, кийим саткан магазин ачсаңыздар болот, стоматология, частный клиника ачсаңыздар болот. Кыскасы, варианттар көп. Каалаган бизнестин түр түрлөрүн ачып иштете бересиздер. А так кафеге ылайыкталынып эми баштаган экен. Так, 155 квадрат метр, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Домдо эмне болгон болсо, баардыгы ушул жерде дагы бар, кыжылат болбоңуздар. Азыр эми, туугандар, помещенияга могул жактан кирет. Киргенде бул жак кошунаңыздар, түз жүрүп келсеңиздер, ушул помещение сатыкка чыгып атат. Анан жана эшигин көргөзүп бердим. Эгерде отдельно эшигин болсун дей турган болсоңуздар, могул жактан жанагы эшигин деле ачтырып, өзү даярдап берет экен сиздерге. Ошондо сиздердин помещенияңыздардын өзүнүн эшиги болот. Айнек терезелери деле мына панорамный, как раз мына парковочный место, чоң жолду карайт экен. Население Западныйда өтө көп, базар, бүт баардыгы ушул жака жылган. Андыктан бизнести ача турган болсоңуздар, утулбайсыздар. Азыр бул жерде толуп кетти, баардык помещенияларды уже алып, бизнести баштап атат адамдар. Ал жагынан кыжылат болбоңуздар дегендей. Көрдүңүздөрбү, 155 квадрат метр чыгат. Бул ошо санузели, суу, канализация баардыгы даяр, туугандар, эч кыжылат болбоңуздар. И мына жака жүрүп келе турган болсок, мына радиаторлор орнотулган. Могул жагы дагы бир санузел экен, эки санузел болуп калат экен ошондо. Эми карап көрөсүздөр, планировкаларын өзгөртүп алсаңыздар деле болот. И бул жагы ошо кафенин, ресторандын кухнясына пландаштырылган экен эле. Караңыздар, кафелдеп уже даярдап баштаптыр эле. Планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Экинчи кабат, тем более чыкканда эле болуп калат. И жол тараптан деле көрүнүп турат. Эгер афиша илип, реклама кыла турган болсоңуздар, мисалы, ресторан ача турган болсоңуздар. Бул жагы дагы бир бош орундук экен. Так, туугандар, ушундай сонун экен. Так, анан вариант обмен жолдору дагы бар. Мисалы, квартираңыздар, үйүңүздөр, машинаңыздар болсо, берип, үстүнө доплата кылып алмашып алсаңыздар болот, акчасын келишип. Аны айтпасам деле билесиздер, келтиресиздер ал жагын өзүңүздөр. Лайктан басыңыздар, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Азыр эми. Ушундай бизнес помещение издеп жүргөндөр көп. Алып, арендага берип коесуздар. Кааласаңыздар, өзүңүздөр иштетесиздер, карап көрөсүздөр. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Өзү менен сүйлөшөсүздөр калганын. Квадрат метри 155, ар бир квадрат метри 2600 доллардан бааланды, и кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбай аракетти кылыңыздар, туугандар, аракетти кылыңыздар.